Эфирде УТРК Ысык-Көл телеканалынын кечки жаңылыктар топтому, студияда мен Талгат Токтомушев. Саламатсыздарбы. Бүгүн Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында Кыргызстандын прокуратура органдарынын түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чара өттү. Анда президент Садыр Жапаров прокурорлорду кесиптик майрам менен куттуктады. Мамлекет башчысы прокурорлор кесиптик ар-намысты жогору кармоого, сатылбастыктын, моралдык жактан тазалыктын, жөнөкөйлүктүн үлгүсү болууга тийиш экендигин белгиледи. Алар берген анттарына бекем туруп, Кыргызстанга ак кызмат кылууну уланта беришине ишенерин айтты. Бишкектен балыкчыга чейин тез жүрүүчү поезд каттатуу долбоору иштелип чыкты. Бул тууралуу жогорку кеңеште Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын директорунун орун басары Дастан Усубакунов билдирди. Усубакуновдун айтымында бул жолду кийин Чолпон Атага чейин узартуу боюнча Беларустун компаниясы менен макулдашуулууда. Ал эми жогорку кеңештин депутаты Айбек Алтынбеков келечегинде бул жолду Кара-Балтадан Караколго чейин бара тургандай кылып, ал тургай коңшу өлкөлөрдүн темир жолдоруна кошуу боюнча ойлонууну сунуштады. Буга чейин Бишкек балыкчы Каракол багыты боюнча темир жол куруп, тез жүрүүчү поездерди жүргүзүү пландалып жатканы айтылган. Поезд жол ачыла турган болсо, Бишкектен Караколго жүргүнчүлөр 1,5-2 саатта жетип калат. Долбоорду ишке ашыруу үчүн болжол менен 4,5 миллиард доллар керектелет. Тура 1 жыл мурда президент Садыр Жапаров Каракол тоо комплексинин долбоору менен таанышып курулушка мезгил кутусун салган. Жайы кышы менен эс алуучуларды кабыл алууга ыңгайлашкан Каркыра лыжа базасы алгачкы ишин баштоо алдында турат. Учурда эс алуучулар үчүн үйлөр курулуп, лыжа тебүүчү жол тилкелери орнотулууда. Теманын уландысын журналист Жанара Сагындыкова айтып берет. Каркыра тоо лыжа эко шаарчасынын курулушунун биринчи этабы башталды. 7 баскычтан турган эс алуу борбору 7 жылда аяктап толук ишке берилет. Лыжа тебүү трассаларынын жалпы узундугу 100 чакырым, ал эми асма жол 20 чакырым болот. Учурда лыжа тебүүчү жол тилкеси, эс алуучу үйлөр курулуп жатат. Сегодня у нас заходят еще... Лыжа базасынын алгачкы иштери башталды. Бүгүн ал жакка курулуучу үйлөр жүк ташуучу унаалар менен келүүдө. Учурда лыжа тебүүчү жол тилкесин орнотуу, коттедждерди монтаждоо иштери жүрүп жатат. Лыжа тебүүчү 3 тилке орнотулат. Анын ичинде балдарга жана өспүрүмдөргө ылайыкташкан тилкелер болот. Ишти эрте бүтүрүү үчүн колдон келишинче аракеттерди көрүп жатабыз. Эс алуу комплексинин долбоору орусиялык инвесторлордун колдоосу менен ишке ашууда. 5000 адамдын эс алуусуна ылайыкталып, жалпы наркы 192 миллион долларды түзөт. Ал Кыргызстандын жаратылышты коргоо мыйзамдарына, эл аралык экологиялык стандарттарга жана эл аралык лыжа федерациясынын талаптарына шайкеш курулууда. В этапе сейчас собирается... Азыркы этапта 27 үй келди. Ал эми эко шаарча жай айына чейин 70 үйгө кеңейтилет. Ал эми бизде 8 этап менен ар жылы бирден иштер аткарылат. Сапаттуу жана эс алуучулар үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлүп жаткан чагы. Эске сала кетсек, 2023 жылдын 6 декабрында президент Садыр Жапаров аталган тоо тилкесинин долбоору менен таанышып, курулушка мезгил кутусун салган. Быйыл аталган жай алгачкы ишин баштап, саналуу убакыттан кийин эс алуучуларды кабыл алаары күтүлүүдө. Жанара Сагындыкова, Нурден Урманбетов, Мадина Бакирова, Түп району. Балыкчы шаарында мыйзамсыз жеке менчикке берилип кеткен объектилерди, жер тилкелерин мамлекетке кайтаруу боюнча алгылыктуу иштер аткарылууда. 2024 жылдын 10 айында 6 до арыз келтирилген. Соттук кароонун жыйынтыгы менен жалпы 8 объект, анын ичинен 5 социалдык, 1 стратегиялык объект мамлекетке кайтарылды. Алар Балыкчы шаарындагы мурдагы эт комбинатына тиешелүү болгон 4 кабаттуу 100 орунду жатакана, балабакчанын 1237 чарчы метр жер тилкеси, аянты 1,67 гектар болгон Балыкчы автовокзалы, көл жээгиндеги 6,1 гектар жер тилкеси, спорт комплекстеринин имараттары, Якарёк балабакчасынын имараты, жер тилкеси менен Балыкчы экинчи айлампасы тарапта жайгашкан 2,75 гектар жер тилкеси мамлекетке кайтарылды. Жалпысынан мамлекетке 259 миллион 201 586 миллион сомдук объектилер кайтарылды. Ошондой эле бүгүнкү күндө Балык шаарында мурдагы ун комбинатынын административдик имаратын, Аккуу мейманканасынын жатаканасынын 4 гектар жер тилкеси менен Нуристан балдар бакчасын жана муниципалдык мончону мамлекетке кайтаруу
максатында сот иштери жүрүүдө. Bir salıştırуу иретинде bir misalga токтолуп кетсек, эгерде Балыкчы шаарынын 1 жылдык бюджети 250 миллион сомду түзөрүн эске алсак, шаардык прокуратуранын быйылкы жылдын 10 айында эле 246 миллион сомдук объектилерди, башкача айтканда, Балыкчы шаарынын дээрлик 1 жылдык бюджетине барабар суммадагы объектилерди мамлекетке кайтарып берип жатышы, менимче шаардык прокуратуранын ишинин масштабтуулугун жана натыйжалуулугунан кабар берет. Айта кетчү нерсе, Балыкчы шаардык прокуратурасына болгон 4 гана прокурорлук кызматкер иштейт. Бирок ошондой чакан коллективдин ушундай чоң масштабтуу иштерди жасап, шаар элине ак кызмат жасап жатышы жакшы чышаан деп эсептеймин. Социалдык маанидеги курулуштар көбөйгөндүктөн курулуш материалдарына болгон суроо талап өстү. Мындан улам өндүрүш тармагы колдоого алынып, Ысык Көл облусунда бетон заводдор пайда болууда. Жетегүз айланын борборунда Берназар Би атындагы ынтымак аксакалдар санжыра борбору курулууда. Боз үй формасында курулуп жаткан заманбап борбордо керектелүүчү бардык шарттар эске алынган. Мында жайдын ичи тышы улуттук колоритте жасалгаланып, кыргыз элине тиешелүү буюм тайымдар коюлат. Анда улуу муундун өкүлдөрү жаштарга санжыра, манас, кыргыз элинин үрп-адат, каада салттарыбызды айтып, улуттук баалуулуктарды даңазалап чагылдырган иш-чараларды өткөргөнгө аянтча болмокчу. 2 ай мурун ушу баштаганбыз. Президентибиздин жарлыгын ишке ашыруу боюнча 3 жарлыгы чыккан. Адып аклак боюнча, каада салт боюнча, андан кийин ошол ден соолук боюнча жарлыктар чыккан. Ошол жарлыктарды ишке ашыруу багытында ушундай бир ар бир Кыргызстандагы ар бир айылга аксакалдар санжыра маданий борборду салалы депчи. Ошол борборлордун биринчисин ушул Жетегүз айылынан баштадык. Аталган борбордун курулуш иштерине жалпы 15 миллион сомдон ашык акча каражаты сарпталууда. Мында 30% жергиликтүү бюджеттен бөлүнсө, калганы дем өрүүчүлөр тарабынан колдоого алынууда. 8 соток жер аянтында жүрүп жаткан курулуш иштери жай айлар менен башталып, жыл аягына чейин бүткөрүү пландалууда. Ынтымак аксакалдар санжыра борбору эл мурас коомунун демилгеси менен ишке ашууда. Кудайым буйрса, жаңы жылга чейин бүтүрүп беребиз деп атышат. Азыркы тапта иштеп аткан 9 адам иштеп атат. Бишкектен келген кызматкерлер, бардыгы профессионалдуу кызматкерлер экен, көрүп атабыз. Кудайым буйрса, алгачкылардан болуп Жетегүз айылына түшүп атат. Аксакал санжыра маданий борбору. Мындан кийин ар бир айылга түшөт экен, Кудайым буйрса. Бардык айылдарга насип кылсын, Кудайым. Бул жерден болсо эми бул ортодогу чоң боз үйдүн ичине бул чогулуш өтчү, жана бул китепканасы болот. Тигил ичинде ар жагында аксакалдар отурган жери болот. Байбичелердин, ага-элечек апалардын отурган жери болот. Бул жерде болсо жайкы беседка сыяктуу боз үй болот. Ар жакта накта кыргыздын илгерки тигип жүргөн боз үйү турат. Аны ошол азыркы урпактарга кандай боз үй тигилип, кандай эмне кылышты, ушуну үйрөтүп, ошондой максатта тигилип коюлат. Ынтымак аксакалдар санжыра борборунун курулушу өлкө башчынын жарлыгынын алкагында жасалып жаткан республикадагы алгачкы долбоор. Эми алдыда эл мурас коому тарабынан Жетегүз районунун 42 айылына жана өлкөдөгү 2000 айылга курулмакчы. Алтынай Рыспай кызы, Алтынбек Исаев, Илиш Касейинов, Ысык Көл жаңылыктары үчүн Жетегүз районунан. Ысык Көл районунун Тору Айгыр айылындагы күн нурунан электр бөлүп чыгара турган станциясынын куруу иштери жүрүүдө. Кубаттуулугу 300 мегаватт күн электр станциясына курууга өткөн 2023 жылдын апрель айында капсула салынып, ага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышкан. Долбоор кыргызстандык Бишкек Салар компаниясы тарабынан ишке ашырылат. Учурда аталган компания тарабынан күн нурун алып аккумуляция жасаган панелдер керектүү жабдуулар алынып келе баштады. Тору Айгыр айылындагы кубаттуулугу 300 мегаватт күн электр станциясынын курулушу өткөн 2023 жылы башталган. Инвестициянын көлөмү 300 миллион АКШ долларын түзөт. Электр станциясынын курулушу жана эксплуатацияланышы менен 500дөн ашуун жумушчу орunu түзүлмөкчү. Аны менен бирге долбоор ишке ашса, облуста электр муктаждыгы толугу менен чечилет. Былтыркы жылы Тору Айгыр айыл аймагындагы 577 гектарга биз ушул күн нурунан электр бөлүп чыгара турган станцияны курууга пландаганбыз. Келишим түзүлгөн. Бул Бишкек Solar компаниясы. Бүгүнкү күндө Бишкек Solar компаниясы мынакей ушул
күн нұрын алып аккумуляция жасаған панельдерді алып келіп баштады. Құдай бұйырса, бұл жабдуулардың барын жылдың аяғына чейин ташып бүтсө, 25 жылдың бірінші кварталынан баштап çoğaltıp, şu жылдың аяғына чейин ушул проект ишке ашырабыз деп турат. Бул долбоор ишке ашып калса, биздин областыбыздын энергетикалык муктаждыгынан дагы бир чыгуун жол болуп эсептелет. Долбоорду ишке ашырууда мамлекет бардык зарыл жардамдарды көрсөттү. Тактабайсак, жер тилкеси бөлүнүп, ченемдик укуктук актылар даярдалып, кол коюлуп, каржылоо булактары аныкталды. Белгилүү болгондой, долбоордун наркы $300 миллион түзүп, кыргызстандык Бишкек Solar компаниясы тарабынан ишке ашырылат. Бүгүнкү күндө ушул керектүү эмеректерди алып келип, бул жерде жыйнап жатышат азыр Бишкек Solar компаниясы. Буюрса ушул келаткан жылы 25 жылдын башынан баштап бұл жерге ташып келіп аз жайгаштырган эмеректерин апарып, ошол биздин СКГнын Торайгыр Тамчы айыл өкмөтүнүн аймагында күндүн энергиясын алуучу заводду куруп башташат буюрса. Күн электр станциясын курууга керектелүүчү жабдуулардын көпчүлүгү Орусиядан алынып келүүдө. Алдын ала маалыматтар боюнча 2025 жылдын биринчи жарымында долбоор толугу менен ишке ашат. Айзат Анарбекова, Сталбек Саманчиев, Мадина Абакирова, Ысыкөл жаңылыктары. Каракол шаарында алгачкы ирет чет өлкөлөрдөгүдөй дүкөн ачылды. Ал жакта кардарлар үчүн эң жөнөкөй шарттар түзүлгөн. Эми кала тургундары күндүн суук жана башка күндөрү тамак-аш азыктарын жана үй тиричиликке керектүүлөрүн арзан баада сатып ала алышат. Мен турган жер кампа форматындагы дүкөн. Мындай дүкөндөр чет өлкөлөрдө өзгөчө популярдуулукту ээлеп келет. Бул жайдын ачылышы менен кардарлардын көп келишинин сыры мындай сатыктардын сапаттуу, ыңгайлуу жана арзан болушунда экен. Мындай магазинге келгенде адамдарда суроо жаралышы мүмкүн да. Башка супермаркеттерден айырмаланып, эмне үчүн баасы кыйла төмөн депчи. Ага биринчи себеби бул ушу палетная выкладка деп коет экен. Буну багы оптимизация пространства, мейкиндикти туура колдонуу принциби каралган. Бул жерде склад, анан торговый зал деп экиге бөлүнбөйт. Болгон бүткөн товар, азык-түлүктүн баары ушу соода кылынчу жайда турат. Ушул жерден соода кылынып, как дүң соода, как в розницу кете берет да. Дүкөндөн кардарлар каалаган нерсесин сатып алса болот. Мисалга алсак, тамак-аш азыктарын, эт, сүт, дегеле үйгө керектүү тиричилик химияларынан тарта кийим-кечеге чейин. Дүкөндүн ассортименти алдаганча чоң. Добросен соода жайы 4 өлкөдө 800дөн ашык түйүнү бар. Ал эми 5-өлкө болуп, Караколдо алгачкы жалгыз дүкөн болуп ачылууда. Мен де атайын ушуну ачылгандан басып келип карап отурам. Бардык баалары ойдогудай, бардыгы арзан экен. Көпчүлүк товарлар бизде даже жок экен, көпчүлүгү российский товарлар экен бул жакта. Кээ бир товарлар керек болсо биздин базар дүң баада дагы андай товарлар жок. Келип көрсөңүздөр болот, ойдогудай көп адамдарга жагат го деп ойлойм. Азыр кирип көрдүк, арзан экен магазин. Арзан баа коюшуптур. Ушул боюнча арзан сатса элге дагы жакшы болмок. Очень хорошая цена, да. Надеемся также, что будет. Все очень понравилось. Попробуем сейчас все, еще придем обязательно. Албетте биз супермаркет же мындай магазинге келерде тизмек жазып анан келишибиз керек. Антпесе бул жактагы сатыктардан жана анын арзан баасы кыйын соода кылган кардарлардын дагы башын айландырат. Эң пайдалуу сатып алуулар Доброценде. Алар эртең мененки 9-дан кечки 9-га чейин тем алышы жок элге кызмат кылат. Белгилей кетсек, ушул жылдын 29 ноябрында дүкөндүн салтанаттуу ачылышы күтүлүүдө. Анда майрамдык манай, концерттик программа жана баалуу белектерге конкурс жүрмөкчү. Талгат Токтомушев, Ильич Касейнов, Ысыкөл жаңылыктары. Тоң райондук электр тармактар ишканасы кышка толук даяр. Эскилиги жеткен жыгач мамылар темир бетон мамыларына алмаштырылып, калкты үзгүлтүксүз энергия менен камсыздоо жагында дале тынымсыз аракеттер көрүлө берерин адистер белгилешүүдө.
Тоң районунун элин электр жарыгы менен үзгүлтүксүз камсыздоо жаатында иш алып барып жаткан энергетиктер күн тыным, түн уйкудан кетип, белгиленген мөөнөттө пландалган жумуштарды аткарып бүтүштү. Эбак эскилиги жетип бүткөн жыгач мамылар темир бетон мамылары менен алмаштырылды. Учурда кооптонууга эч негиз жок. Заман шартына ылайык келген зымдар тартылып, жаңы конуштардын тургундарынын да көйгөйлөрү чечилип калды. 2024 жылга пландалган ремонт жана реконструкция иштери боюнча 1 километр 200 метр болгон 10 киловольт аба чубалгысы жана 20 темир бетон мамычаларына жаңыланды. 0,4 киловольт аба чубалгысы боюнча жалпы узундугу 1 километр 300 жана SV 95 маркасындагы 35 уштук жаңы темир бетон мамычаларына жаңыланды. Азыркы учурда бизде утурумдук оңдоп түзөө иштери жүрүүдө. Жалпы район боюнча алып караганда 85 электр мамысы жаңыланып, 36 трансформатор оңдоп түзөөдөн өттү. Зымдарга илинип калуу коркунучунда турган бактырактар буталып, күзгү кышкы маалга толук даярдыктар көрүлдү. Башкы максаттардын бири айыл эли кышкысын жарыксыз калбашы керек. Элдин басымдуу көпчүлүгү отун көмүр менен камсыз болгон эмес. Кээ бирөөлөрдүн мүмкүнчүлүктөрү чектелүү, чама чарктар аз, көмүрдүн баасы кымбат болгондуктан улам сатып ала албай жатышат. Ошондуктан улам электр энергиясына муктаждыктар кайсы өрөөн болбосун күч. Светчилерибиз аябай жакшы иштейт, светтерибиз өчпөйт. Светти аз да болсо жаңылап атышат. Күнү түнү иштешет. Күндүн суугуна карабай иштеп атышат. Азырынча көмүр ала элекпиз, свет менен эле отурабыз. Электр тармактарында иштеген жумушчу кызматкерлердин айлык маяналары деле чекке жылытарлык эмес. Ошентсе да алар өз иштерин абийирдүүлүк менен аткарууга жан үрөп келишет. Кышы жай дебей, бийик мамыларга чыгып оңдоо иштерин жүргүзүшөт. 3,5 километр 0,4 киловольттогу аба чабалгылары эскилиги жеткен заманбап СИП проводторуна алмаштырылды. 10 киловольт эскилиги жеткен 3,8 километр аба чабалгысы реконструкциядан толук өткөрүлүп, башкача айтканда 85 дана эскилиги жеткен жыгач опоралар, жаңы SP 110 үлгүсүндөгү темир бетон опораларга алмашылды. Мындан тышкары 36 дана трансформатордук подстанцияларыбызды капиталдык оңдоодон өткөрүп алдык. Темир бетон мамыларын орнотууда өтө кылдаттык менен иштешип, аралыктарын бирдей коюуда өтө маанилүү дешет адистер. Калк мүдөөсүн аткарууда каржы албай иштеген чыныгы кесип ээлеринин элден алган алкышы аларды сыймыкка бөлөп, дагы алдыда көптөгөн иштерди аткарууга дем берип келет. Гүлжен Кыдыралиева, Данияр Акунов, Мадина Абакирова, Ысык көл жаңылыктары. Жетөгүз айылында Эл Мурас коомунун демилгеси менен Бир Назар Би атындагы ынтымак аксакалдар санжыра борбору салынууда. Курулуш иштери жай айлары менен башталып, жаңы жылга чейин аяктоо мерчемделүүдө. Бардык шарттары менен каралган заманбап борбор боз үй формасында жасалууда. Эми бул жайда кыргыз элинин улуттук баалуулуктарын чагылдырган, даңазалаган иш-чаралар өткөрүлүп турмакчы. Бул туурасында кененирээк кабарчынын сюжетинде. Жетөгүз айылынын борборунда Бир Назар Би атындагы ынтымак аксакалдар санжыра борбору курулууда. Боз үй формасында курулуп жаткан заманбап борбордо керектелүүчү бардык шарттар эске алынган. Мында жайдын ичи тышы улуттук колоритте жасалгаланып, кыргыз элине тиешелүү буюм тайымдар коюлат. Анда улуу муундун өкүлдөрү жаштарга санжыра, манас, кыргыз элинин үрп-адат, каада салттарыбызды айтып, улуттук баалуулуктарды даңазалап чагылдырган иш-чараларды өткөргөнгө аянтча болмокчу. 2 ай мурун ушу баштаганбыз. Президентибиздин жарлыгын ишке ашыруу боюнча 3 жарлыгы чыккан. Адып аклак боюнча, каада салт боюнча, андан кийин ошол ден соолук боюнча жарлыктар чыккан. Ошол жарлыктарды ишке ашыруу багытында ушундай бир ар бир Кыргызстандагы ар бир айылга аксакалдар санжыра маданий борборду салалы депчи. Ошол борборлордун биринчисин ушул Жетөгүз айылынан баштадык. Аталган борбордун курулуш иштерине жалпы 15 миллион сомдон ашык акча каражаты сарпталууда. Мында 30% жергиликтүү бюджеттен бөлүнсө, калганы дем өрүүчүлөр тарабынан колдоого алынууда. 8 соток жер аянтында жүрүп жаткан курулуш иштери жай айлар менен башталып, жыл аягына чейин бүткөрүү пландалууда. Ынтымак аксакалдар санжыра борбору Эл Мурас коомунун демилгеси менен ишке ашууда. Кудайым буйрса, жаңы жылга чейин бүтүрүп беребиз деп атышат. Азыркы тапта иштеп аткан 9 адам иштеп атат. Бишкектен келген кызматкерлер
бардыгы профессионалдуу кызматкерлер экен, көрүп атабыз. Кудайым буйрса, алгачкылардан болуп 7 айылына түшүп атат. Аксакал Санжыра Маданий борбору мындан кийин ар бир айылга түшөт экен, Кудайым буйрса. Бардык айылдарга насип кылсын, Кудайым. Бул жерден болсо эми бул ортодогу чоң боз үйдүн ичине бул чогулуш өтчү, жана бул китепканасы болот. Тигил ичинде ар жагында аксакалдар отурган жери болот. Байбичелердин, ага элечек апалардын отурган жери болот. Бул жерде болсо жайкы бечетка сыяктуу боз үй болот. Ар жакта накта кыргыздын илгерки тигип жүргөн боз үйү турат. Аны ошол азыркы урпактарга кандай боз үй тигилип, кандай эмне кылышты, ушуну үйрөтүп, ошондой максатта тигилип коюлат. Ынтымак аксакалдар Санжыра борборунун курулушу өлкө башчынын жарлыгынын алкагында жасалып жаткан республикадагы алгачкы долбоор. Эми алдыда эл мурас коому тарабынан Жети Көз районунун 42 айылына жана өлкөдөгү 2000 айылга курулмакчы. Алтынай Рыспай кызы, Алтынбек Исаев, Илиш Касейинов, Ысык көлү жаңылыктары үчүн Жети Көз районунан. Сиздер жаңылыктардын кечки топтому менен тааныштыңыздар. Эс алуу күндөрүңүз көңүлдүү улансын.